Урматтуу диндеш мусулман бир туугандар, бүгүн мына Ошто «Борсок» ресторанында сонун бир иш чара өтүп атат. Биздин диндеш мусулман Палестина элибизге кайрымдуулук бир ярмаркасы мына уюштурулуп, азыр канча адамдар келип, түркүм бир соода саттык иштери жүрүп атат. Албетте, мусулман бир туугандар бири бирине боорукер болот, бир тууган болот, жардам колун сунат, кайрымдуулук колун сунат. Мына ушундай бир сонун иш чара азыр өтүп атат. Альхамдулилля, ар жактан келишип, азыр мына соода кылышып, өздөрүнүн кайрымдуулуктарын аткарышып атат. 2 күндүн ичинде элдер келип, колдоп келип жатышат жана садакаларын берип, кичинекей бөбөктөрдөн баштап чоң апаларга чейин келип, садакаларын берип, кутучаларын алып келип, товарлардан сатып алып жана өзүнүн моралдык колдоосун дагы көрсөтүп жатышат. Бул биздин адамгерчилигибизди көргөзүш үчүн жана биздин тилектештигибизди көрсөтүш үчүн баардык Оштун элине, баардык кыргызстандыктарга жана Оштогу колдогон эже сиңдилерге, келип кеткен адамдарга ыраазычылык билдиребиз. Анткени баардыгы жылуу сөз менен колдоп, 2 күндөн бери жакшы иш чара болуп жатат, иншалла.